Амансызбы ардактуу көрөрман, назарыңыздарда бир апта бою өлкөдөгү орчундуу окуяларга сарысып салчу апта маалыматтык программасын баштайбыз. Кызматыңыздарды Абдумалик Базарбаев болом. Өлкөдөгү валюта базарындагы олку-солкулук токтогон жок. Дээрлик 2 жыл 85 сомдун тегерегинде туруктуу кармалып келген АКШ доллары 24 февралда Орусия Украинага басып кирген күндөн тартып кымбаттай баштаган. 2 апта ичинде анын куну дээрлик 20 сомго жогорулап 106 сомго чейин жеткен болчу. Бул жума төмөндө болтуруп 31 мартта акча алмаштыруучу жайларда АКШ доллары 79 сомго түштү. Улуттук банк валюта базарындагы 5,4 миллион долларды өзү сатып алган. 2018 жылдан бери Кыргызстанда мындай операция жүргүзүлгөн эмес. Соңку убактардагы доллардын кымбатташына байланыштуу күнүмдүк керектелүүчү товарларга болгон баа кескин көтөрүлгөн болчу. Азыр доллардын курсу түштү, бирок балалар ошол бойдон калууда деген наразычылыктарды жогорку кеңеште эл өкүлдөрү көтөрдү. Өзүңүздөр билесиздер, азыркы замандын чакырыктары менен коркунучтары көп кырдуу жана аймактар аралык мүнөздө. Бул өңүттөн алып караганда ар түрдүү коркунучтарга ыкчам жана тийиштүү жооп кайтарууга жөндөмдүү болгон улуттук коопсуздукту камсыздоо тутумун өнүктүрүүгө багытталган мамлекеттик деңгээлдеги иш-чаралардын комплексин ишке ашыруу зарыл. Мындай пикирди өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы Садыр Жапаров Калкан 2022 аскердик машыгуусунда билдирди. Балыкчыда учкан байрактар жалындаган танк аскердик машыгуунун жүрүшүндө алгачкы жолу байрактар ТВ2 пилотсуз аппараты, ок өтпөс техника жана жаңы алынган Тигр автоунаалары колдонулду. Өлкөдө азык-түлүк коопсуздук коркунучу жаралып турган шартта Орусия ЭАП өлкөлөрүнө дан азыктарын сатуу боюнча тыюусын алды. Орусия Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөргө дан азыктарын экспорттоого киргизилген чектөөсүн алганын Орусиянын Кыргызстандагы элчилиги 1 апрелде кабарлады. 15 мартта Орусия өкмөтү ички рынокты коргоо максатында өлкөдөн дан азыктарын чыгарууга 31 августка чейин тыюу салган болчу. Кыргызстан дан азыктарын Орусиядан жана Казакстандан сатып алат. Евразия экономикалык биримдигине 2010 жылы Беларустун, Казакстандын жана Орусиянын бажы биримдиги катары түзүлгөн. Кийин 2015 жылы бул уюмга Армения менен Кыргызстан кошулган. Орусия жана Украина эки өлкөнүн кандуу кармашында дүйнөдөгү экономикалык жана саясий коркунучунун таасири куржуп жатат. Буларда Садыр Жапаров элчиликтердин алдында митинг уюштурбого чакырды. Президент Садыр Жапаров Фейсбуктагы баракчасына кыргызстандыктарды элчиликтердин алдында митинг өткөрбөөгө үндөп жазды. Мамлекет башчысы жарандардын чет өлкөлөрдүн элчиликтери ошол мамлекеттердин менчиги болуп саналарын эскертти. Элчиликтер жана анын аянтчалары кол тийгиз, дүйнө жүзүндө биздин дагы элчиликтерибиз бар. Алар дагы биздин кол тийгиз аянтыбыз. Бирөө жарым келип эшигин каккылап башаламандык кылганга акысы жок. Мамлекет башчысы Facebook баракчасындагы билдирүүсүндө Бишкекте Орусия менен Украинага байланыштуу акцияларга 3 ай тыюу салынганы боюнча пикирин билдирген эмес. Кезекте бир апта бою өлкөдөгү урунттуу окуялар менен таанышып алыңыздар. 28 март дүйшөмбү президент Садыр Жапаров өлкөдөгү социалдык экономикалык кырдаалды талкуулады. Министрлер кабинетинин мүчөлөрүнө жана мамлекет башчысынын администрациясынын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн жетекчилерине бир катар конкреттүү тапшырмалар берилди. Бул күнү Баткен облустук милиция башчысынын орун басары киши колду болуп көз жумганы белгилүү болду. Милициянын башчысынын орун басарынын жансыз денесин белгисиз жарандар Honda Odyssey үлгүсүндөгү автоунаа менен алып келип, жандандыруу бөлүмүнө таштап кетишкендиги аныкталган. Ички иштер министри Улан Ниязбеков кылмыштуулуктун алдын алуу, коомдук тартипти сактоо жана элдин турмуш тиричилигине терс таасирин тийгизген оорлук кылмыштарга бөгөт коюу багытында талапты күчөттү. Журналисттин өлүмүн тыкыр иликтөөгө алынышын талап кылабыз. Бул күнү Ош шаарындагы массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү журналист Арзгүл Галымбетованы эскерди. 29 март шейшембе. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов баштаган делегация көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгына карата Алматы шаарында уюштурулган мааракелик отурумга катышты. Баткен районунда жайгашкан Кадамжай автожол постунун көзөмөлдөөчүлөрү жана нөөмөт башчысы, ошондой эле бул коррупциялык схемага аралашкан ортомчу кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилди.
Эжимдин жалган жаласынан аялым менен ажырашып, үйсүз калуу коркунучуна чейин жеттим. Ноокат районунун тургуну Нематилла Муратов журналисттерге маалымат жыйын курду. Бир тууган эжеси Бүзейнеп Муратова жалган маалымат берип, үй бүлөсүн коомчулукка негизсиз жамандаганын айтып чыкты. Таза суу таңкыстыгы менен тоолуу райондор гана камсыздалбай келет десеңиз жаңылышасыз. Шаардан 10 километр алыстыкта жайгашкан Гүлбар айылынын тургундары арыктан аккан сууну ичип келишүүдө. Жергиликтүүлөр нааразычылыгын айтып чыкты. 30 март шаршемби. Кара Суу районунда баасы 320 миллион сомду түзгөн 127 гектар жер мамлекетке кайтарылды. 2016 жылы Шарк айыл аймагынын Аччы массивинде Айыл Чарба багытында 127 гектар аянтты түзгөн жерлер райондук кадастр ишканасынын жооптуу кызматкерлери тарабынан жеке менчикке мыйзамсыз берилип кеткендиги аныкталган. Эл каттоо калктын социалдык абалын аныктоого шарт түзгөн эң ишенимдүү система. Бул күнү Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов улуттук статистика комитетинин төрагасы Бактыбек Кудайбергенов менен жолугушту. Ош шаарына 5 жаңы өрт өчүрүүчү унаа бөлүнүп берилди. Буга чейин унаалардын жүк көтөрүмдүүлүгү 2 тонна гана болсо, бул унааларга 6 тонна суу батып, 3 унаанын ишин аткарат. Ош шаарында кыргыз ишкерлеринин башын бириктирген Жигер 2022 форуму уюштурулду. Саамалыкка өлкө аймагында ийгиликтүү өндүрүш баштаган 500дөн ашуун ишкерлер катышты. 31 март бейшемби. Президент Садыр Жапаров 31 мартта Эдельвейс окуу борборундагы УКМКнын чегара кызматынын Калкан 2022 атайын тактикалык машыгуусун активдүү фазасына көз салды. Кыргыз эл жазуучусу, драматург Султан Раев, түрк тилдүү элдердин маданияты эл аралык уюму Түрксойдун баш катчысы болду. Мындай чечим Туркиянын Бурса шаарында өткөн Түрксой уюмунун кезексиз жыйынында Султан Раевдин талапкерлиги Түрксой уюмуна мүчө өлкөлөрдүн маданият министрлеринин чечими менен бекиди. Ош шаарында газдын төлөмүн убагында төлөбөгөн 14 миңге жакын абонент бар. Бул күнү Ош газ ишканасы коммуналдык төлөмдөрдү убагында төлөбөгөн жарандарга рейд өткөрүп, жаратылыш газын үздү. Пик долбоору бизнес инновацияларды өнүктүрүүнүн эң ийгиликтүү натыйжасын көрсөтүүдө. Ош шаарында Пик Ош инновацияларды өнүктүрүү борборунун бүтүрүүчүлөрүнүн жолугушуусу уюштурулду. 1 апрель жума. Чүйдө жол кырсыгынан 2 киши мерт кетип, дагы 6 адам жаракат алды. Каргаша Москва районунун Төлөк айылында катталган. Кырсыктын кесепетинен жаракат алгандардын 4-төө эркек кишилер жана 17-19 жаштагы кыздар болгон. 7 медициналык окуу жайдын лицензиясы жокко чыгарылды. Саламаттык сактоо министрлиги жеке менчик медициналык окуу жайлардын клиникалык базасын, шартын талдоо аяктады. Анын негизинде тизмедеги 17 мекеменин 9-унун клиникалык базасы жетишсиз, айрымдарында такыр эле жок экени аныкталган. Бул күнү УКМКнын жалган кызматкери кармалды. Коопсуздук кызмат тарабынан өзүн УКМКнын кызматкери жана төраганын жардамчысы катары тааныштырып, элдин ишенимине кирип алып, мыйзамсыз иш аракеттерди жүргүзүп келген Осман Али Эрматов аттуу жаран кармалган. Ош шаарында 35 балабакча менчикке өтүп кеткен. Бул тууралуу жергиликтүү кеңештин 8-чи сессиясында айтылды. Социалдык объектилерди жеке менчикке өткөрүүгө тыюу салган токтом күчүндө болгондугуна карабастан, сот тартып алгандардын тарабына чечим чыгарып келет. Депутаттар дагы кандай маселелерге токтолду? Кийинки тасмада сөз болот. Ош шаардык кеңешинин кезектеги сессиясында 10 маселе каралып, алгач эле мектеп окуучуларынын арасындагы суицид маселеси чоң талкуу жаратты. Бир мектептен 2 окуучу көз жумуп, бири ооруканага түшкөнү коомдогу оорчундук өйгөгө айлангандыгы айтылды. Жыйында депутат мындай иш үчүн мектеп директоруна чара көрүлбөгөндүгүн айтып, социалдык тармакта өлүмгө жетелеген оюндар да ачык түрдө тарап жаткандыгы боюнча сөз козголду. Бул иш боюнча мектеп директоруна сөгүш жарыяланган, ар бир мектепте соцпедагогдор жана психологдор тартылып, түшүндүрүү иштери башталган. Мындай учурларда ата-эне дагы жоопкерчиликти мойнуна алышы зарыл деген ойлор айтылды. Мугалимдерди, башкаларды күнөөлөгөндөн мурун ушул мен ата-энелерге кайрылып кетет элем. Бүгүнкү күндө эми чындыгында ата-энелер туура тарбия берип, үйдөн да тарбия бериш керек. Мектепте эми окуу процессине катышып балдар билим алат. Тарбиялык дагы өзүнүн
көрсөтүшөт мугалимдер. Бирок мэрия тарабынан биз ыкчамыштап өткөрүп, ал боюнча атайын тапшырмалар берилген, МАП башчыларына, тиешелүү мекеме ишканаларга берилген. Эми коопсуздук эрежелери боюнча бул чатырларга өспүрүмдөргө чыгуу тыюу салынат. Кийинки маселе жеке менчикке өтүп кеткен 35 балабакчаны кайтаруу болду. Бул көрсөткүч 44кө жетиши мүмкүн. Айрым мекемелер балабакча статусун алып, бирок башка багытта иш алып барып келет. Мамлекеттин карамагындагы балабакчалардын көпчүлүгү 1995 жана 2005 жылдар аралыгында менчиктешкен. Ош шаардык прокуратурасы бул объектилер боюнча бир нече рет сотко берген. Бирок соттун чечими иштин убактысы өтүп кеткендигине байланыштуу менчиктештирип алган жарандардын пайдасына чечилип келгендиги айтылды. Социалдык объектилер боюнча маселени шаардык кеңеш карап, кайра сотко кайрылуу маселеси сунушталды. Сот сатып алган кишилердин пайдасына чечип берет экен. Ал жерде да мындай мындай коррупциялык көрүнүштөр бар окшойт менимче. Прокуратуранын айтканына караганда, биз аларга сотторго мындай бир нерсени предлагать эте албайбыз. Ошонун негизинде биз дайым жеңилип калабыз. Мэрия да сотко берет экен, УМС сотко берет экен, прокуратура, милиция бардыгын эле утулуп кала берет экен да. Ошол нерседе азыр бир гана ошо шаардык кеңеш толук сиздердин укугуңуздар бар деп бизге кайрылып атат. Сотко кайрылып, сотко арыздоо менен кайрылып, ошолор менен соттошот экен. Соттошконго биздин толук укугубуз бар экен. Эми биз ошонун үстүнөн катуу иштейли деп атабыз. Эми 1-2 садик болсо дагы мамлекеттин эсебине кайтарып берсек, бул дагы канча бала үчүн жакшы иш болот эле да. Жыйында ипотекалык негизде берилип жаткан үйлөр да талкууланды. Ош шаардык мэриясынын муниципалдык ипотекалык ишканасы тарабынан 90 батирлүү бир көп кабаттуу үй курулуп бүткөн. Ошондой эле 80 батирлүү дагы бир үйдүн курулушу аяктап, кабыл алуу иштеринен кийин толук даяр болот. Ош шаардык мэриясы тарабынан түзүлгөн комиссия учурда 170 батирди бөлүштүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Үй алуу үчүн 2015 жылдан бери берилген арыздар каралууда. Алардын 256 арызы талапка туура келбегендиги үчүн тизмеден чыгарылган. Ошондой эле үйлөрдү бөлүштүрүүдөгү жоболорго да өзгөртүүлөр киргизилген. Мөөнөт өзгөрдү. Ал 10 жыл деп аныкталды. Эми биринчи төлөмү 20% болчу, ал ошол 20% боюнча өзгөрүп барып кайра калыбына келтирилди. Ал эми үстөк пайыздар жок, көрсөтүлгөн жок. Анын ордуна үстөк баа деген түшүнүк киргизилди. Алар биринчи төлөмдөрүнөн көз каранды түрдө аныкталып жатат. Эгерде жаран 20% төлөсө, анда 35% үстөк баа кошулат. Демек, эгер 10 жылга бөлсөк, бул орточо 3,5%дан жылдык пайызга туура келет да. Жергиликтүү кеңештин сессиясында Ош шаардык мэриясы кызматтык унааларды мыйзамсыз берип жаткандыгы да айтылды. Авто гаражда 19 кызматтык уна бар. Мыйзамга ылайык Каржы министрлигинин аймактык башкармалыгына уна бөлүнгөн эмес. Ал эми учурда финансылык башкармалыкка атайын уна берилген. Жыйында каралган ар бир маселе боюнча тиешелүү жетекчилерге тапшырмалар берилди. Исхак Туратбеков, Кайбыл Авазбек уулу, Ош ТВ. 15 күн мурда эл дүрбөлөңгө түшүп, зарыл керектөөсүндөгү азык-түлүктөрдү жапырт түрдө сатып алууга киришкен эле. Анын негизги себеби болуп чет элдик валюталардын көтөрүлүүсү импорттолуучу товарлардын келбей жаткандыгы менен түшүндүрүшкөн. Ал эми учурда доллардын куну төмөндөп жатса да, Ош шаарынын азык-түлүк саткан жерлерде баа өзгөрбөй жатканын жарандар айтышууда. Мындан улам бул суроонун үстүндө биздин телетоп тийиштүү кызматтарга кайрылып көргөн. 100 сомдон сатылып жаткан кум шекердин баасын учурда тургундар 90 сомдон сатып алышууда. Бирок буга шаардыктар нааразы. Анткени учурдагы жашоо минимумуна базардагы азык-түлүк баалары шайкеш келбей, карапайым эл кымбатчылыктын азабын жакшы эле тартып жаткандыктарын белгилешет. Билбейм, бизге кымбат эле сезилип атат го. Азыр мына майды 800 алдык, мурун 450-320 сомдон алчу элек. Мен мага кымбат да, билбейм, баштагыдай эле. Бирок доллар 80ге түшүп калыптыр да, туура. Баягы эле цена ошол эле. Ундары кабына ар кыл экен. 1100-дүгү бар экен, 1500-дүгү бар экен, 1900-дүгү бар экен. Анан арзандатпай, биздин пенсиябыз аз, пенсияга карайбыз, эч ким иштебесе. Ал эми соодагерлер баа төмөндөгөнү, кымбаттаганы аларга байланыштуу эмес дешүүдө. Базар баасынын мындай туруксуздугун сатуучулар дөң баада сатып жаткан ишкерлерден көз каранды экендигин белгилешти. Бул арада бир кап ундун баасына анчейин өзгөрүү жок. Өсүмдүк майынын 1 литри орточо эсеп менен 170 сомдон сатылууда. Бирок 2-3 күндүн арасында ундун баасы төмөндөсү айтылууда. Unalar 740 болот, unalar 900 болот. 1 литр май канча болот? 1 литр май 160, 170, 190га чейин болот. 85тен асты кап кеп берип атат, 90 саттабыз. Майлар түшө элек али. Майлар ошо эле ойын.
Бааларды көзөмөлдөө кызматы элдин керектөөсүндөгү азык-түлүктөрдү төмөндөө байкалганын белгиледи. Алардын айтымында чоң дүкөндөрдө шектөө менен бирок арзан баада сатылып жаткан азык-түлүктөр өзгөрүүсүз калган. Ошондой эле бааларды текшерүү иштери да мындан ары болуп турарын айтышты. Бүгүндө ушул баа көтөрүлүп баштагандан бери биздин кызматкерлердин 93 рейд жүргүзүлгөн, 17 эскертүү бердик. Ошондон андан тышкары баягы жерлердеги оптовый складдарды изилдеп, анализдеп чыгардык, ким кандай алып келип атат, ошол товарды кармап койгон жокпу деп. Андан сырткары айта турамызок, мына мэриянын, УВД, налоговый органдын кызматкерлери менен бирге рабочий группа түзүлдү. Ошолор менен биргеликте мындай общий комиссионнада чыгып карап жатабыз. Белгилей кетсек, шаарда 3 айга жете турган продукциялардын кору бар. Ошондуктан азык-түлүктө дефицит болуу коркунучу жоктугун тийиштүү кызматтар билдирди. Аз вакыттын ичинде доллардын куну 25 сомго чейин төмөндөдү. Алса Кыргызстандын акча алмаштыруучу жайларында АКШ долларынын баасы сатып алуу 81 сомду түзсө, сатуу 82 сомдон болууда. Эскерте кетсек, буга чейин доллар 105-106 сомго чейин көтөрүлгөн. Ал эми адистер буга байланыштуу элдин керектөөсүндөгү азык-түлүк баалары дагы ага жараша төмөндөөсү зарыл дешүүдө. Айганыш Туратбек кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Коңшу Өзбекстан өлкөсүнүн өкмөт башчысы Абдулла Ариповдун Ош шаарына болгон жумушчу сапары жемиштүү болуп жыйынтыкталды. Эки тараптуу жолугушууда чек ара, айыл чарба жана бир алкак бир жолду камтыган темир жол долбоору дагы талкууга алынды. Эки мамлекеттин ортосундагы соода экономикалык карым-катнашты жакшыртуу каралып, 10 ири инвестициялык долбоор жактырылды. Эки элдин тарыхый тамыры тереңдеп, кызматташтыктын мындан ары да өнүгүүсүнө шарт түзүлдү. Тасманы кабарчыбыз улантат. Qardosh Qirg'iziston bilan ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalari, strategik sheriklik munosabatlari bog'lab turadi. Өзбекстан өлкөсүнүн премьер-министри Абдулла Ариповду өкмөт башчысы Акылбек Жапаров Ош аэропортунан жылуу маанайда тосуп алды. Жолугушуу алгач Лейлек районунун Маргун айылындагы Баетов атындагы жалпы билим берүүчү мектептин ачылышы менен башталды. Министрлер кабинетинин төрагасы жана коңшу өлкөнүн өкмөт башчысы чек ара аймагындагы жаңы салынып бүткөн билим уянын салтанатына видеоконференция режиминде катышты. 330 орунду жаңы билим берүү имаратынын курулушу өткөн жылдын июль айында башталган. Долбоордун сметалык наркы 3,5 миллион акш долларын түзүп, каржылоо коңшу тараптан жүргүзүлгөн. Төрага мектептин түптөлүшү эки элдин ортосундагы чоң достуктун символу экенин билдирди. Келечекте бул мектепти бүткөн мыкты окуучуларыбыз болсун деп Кудайдын астында тилек кылабыз. Асманыбыз ачык болуп, ынтымак, бекем достук эки бир тууган элде дайыма болуп туруусун каалоо менен бирге ачууга биз уруксат беребиз азыр. Экинчи мектеп Баткен районунда Самаркандык айыл өкмөтүндө бир айдын ичинде бүтөт деп азыр күтүп жатабыз. Андан тышкары биз тараптан дагы Өзбек мамлекетинин ошол чек арага жакын жайгашкан элдерге жардам катары Кадамжай, Сох, Кадамжай, Шахимардан жолдорун өтүү боюнча шарттарды түзүп берип, жолдорду оңдоо берүү боюнча дагы биз тараптан иштер болуп жатат. Бүгүнкү өтүп жаткан кеңеш өтө маанилүү деп эсептейбиз. Бул жерде бүт чек арага жакын жайгашкан областтардын жетекчилери келип, эки тараптуу кандай жумуштарды аткарабыз жана кызматташабыз деген маселелерди бүгүнкү күндө талкууга алып жатабыз. Күндүн экинчи жарымында эки өлкөнүн чек арага жакын областтардын башчылары жана Өзбекстандын акимдеринин кеңешинин 4-чү жыйыны уюштурулду. Анда энергетика, транспорт жана логистика тармагындагы долбоорлорду ишке ашыруу талкууга алынды. Кыргыз тарап 10 ири инвестициялык долбоорду сунуштап, өнөр жай кызматташтыгы жигердүү колго алынганы белгиленди. Өндүрүштөгү долбоорлорду финансылык жактан колдоо үчүн Өзбек-Кыргыз өнүктүрүү фонду ишке киргизилгендиги кошумчаланды. Маданий, соода-экономикалык, транспорттук, логистикалык борбору болгон Ош шаарында сүйлөшүүлөрүбүздү өткөрүп жатканыбыз өзгөчө мааниге ээ. Бүгүн бизде Кыргыз-Өзбек аймактар аралык кызматташуу маселелерин талкуулоого жакшы мүмкүнчүлүк бар.
биздин өлкөлөрүбүздүн ортосундагы достук мамилелерди чыңдоону көздөшкөнүн, ошондой эле өз ара соода жүгүртүүнү мындан ары да жогорулатуу үчүн, жагымдуу шарттарды түзүү үчүн биргелешип аракеттенүүнү даяр экендигин ырастады. Yig'ilishning barcha ishtirokchilarini samimiy qutlayman. Bizni qardosh Qirg'iziston bilan ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalari, strategik sheriklik munosabatlari bog'lab turadi. Shuni katta mamnuniyat bilan qayd etmoqchimanki, bugungi kunda ikki davlat chegaradosh hududlari rahbarlari kengashi mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro hamkorlikning samarali va amaliy mexanizmiga aylandi. Эки тарап ишенимдүү кошуна стратегиялык өнөктөш жана бир тууган мамлекет экени баса белгиленди. Жыйында Эркештам Дарыткоргон Үч Коргон автожолунун Кызыл Кая шаарындагы чектеш соода логистикалык борборунун курулушу каралды. Эки өлкө ортосундагы эң негизги долбоор болгон бир алкак бир жол Кытай темир жолунун түптөлүшүнүн келечектеги багыты талкууланды. Кыргыз өкмөтү Өзбекстандын чек ара аймагындагы айылдарда инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырган. Biz Batken viloyatida Farg'onalik tadbirkorlar, nafaqat Farg'onalik, umuman O'zbekistonlik qolaversa, xorijdan kelayotganlar uchun ham mana shu sanoat zonasini tashkil qilish taklifini beryapmiz. Qolaversa, Batken viloyatidagi mana shu mavjud chorvachilik yerlarini birgalikda foydalanish va hamkorlikdagi chorva komplekslarini qurish masalalari. Qolaversa, yana qo'shimcha mana shu o'tkazish punktlariga oid bo'lgan masalalar bor, bular hammasini ko'rib chiqiladi. Жол окушуда эки тараптуу кызматташуудагы энергетика, өлчарба, транспорт жана соода жүгүртүүнүн көлөмүн көтөрүү зарылдыгы айтылды. Кылымдар бою келе жаткан бир туугандык, достук жана коңшулук мамилелердин келечеги кенен экени айтылды. Өнөктөш өлкөнүн өкмөт башчысы жол окушу ураттуу болгонун айтып, ыраазычылык билдирди. Эки өлкө өкүлү Ош шаарындагы Бабур атындагы мамлекеттик академиялык өзбек музыкалык драма театрынын имаратынын жаңылоо иштери менен таанышты. Имараттын жаңыланышы быйыл сентябрь айында жыйынтыкталат. 500 көрүүчүгө эсептелген театрдын имараттын жаңылоо иштери 2021 жылдын сентябрында башталган. Ага өзбек өкмөтү $5 миллион бөлгөн. Театрды толук жаңылоо тууралуу макулдашуу өлкө башчысы Садыр Жапаровдун 2021 жылы жазында Ташкентке сапары учурунда кабыл алынган. Бабур атындагы театр Борбор Азиядагы алгачкы маданий жайлардын бири. Ал 1918 жылы ачылган. 2004 жылы президенттин жарлыгы менен театрга академиялык деген макам ыйгарылган. Театрдын чыгармачыл жамааты 60 адамдан турат. Таза суу таңкыстыгы менен тоолуу райондор гана камсыздалбай келет десеңиз жаңылышасыз. Шаардан 10 километр алыстыкта жайгашкан Гүлбар айылынын тургундары арыктан аккан сууну ичип келишүүдө. Жергиликтүүлөрдүн айтымында бул суу менен мал жандыктарда сугарылат. Айыл эли буга чейин маселени бир нече рет көтөрүп чыгышкан. Бирок эл үнүн уга турган адам жок. Ушул жерден чыккан сууну ичпей эле коюңуздарчы дейт. Эл суу токтосо мажбур кайсыл сууну ичет, Дагы деле күтөрөт эл. Бирок балдардын, калктын ден соолугу кимге керек? Бая эле мамлекет калктан турабы? Араван районунун Гүлбар айылына таза суу келбегендиктен тургундар арыктан аккан сууну колдонууга мажбур. Бирок ал суудагы бир токтогондо 10 күндөй акпай, жан-чачын болгон малда такыр эле ылайланып келип, жергиликтүүлөрдү жүдөтүп бүткөн. Аргасыздан айрымдары ылай суунун тунарышын күтүшсө, айрымдар жер алдынан таза суу чыгаруу үчүн кудук каздырышкан. Бирок ал суу шор болгондуктан кожолукта бөйрөк оорулары басымдуулук кылып келет. Onu içkenden keyin böyrek orusu Gülbar boyunca tekşerse öte köp. Жаш балдарда таш чыгып, чоңдордон дагы таш чыгып, туз чыгып, анализге барсак биздин Гүлбардын суусу туздуу дейт. Биздин үнүбүз Садыр Жапаровго жетсин. Элди уксун. Мен жалган айтпасам 12 000 Гүлбардын калкы бар. 12 000 адам ушул эле арыктын суусунан ичет, суу токтогон учурда шор суун ичет. Айыл башчысынын айтымында таза суу менен камсыз кылуу үчүн 2022 жылга атайын долбоор түзүлгөн. Ал дүйнөлүк банкка каржылоого сунушталган. План боюнча ушул жылдын сентябрь айларында иш башталып, 2023 жылга чечүү каралууда. Анын негизинде жамгыр жааган учурда өзгүлтүксүз берүү чаралары да пландалган. Дүйнөлүк банк тарабынан Дүйнөлүк банкка бергенбиз. Азыр Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү кече bir 10 gün bolup kaldı gelip ketkende. Ошол англичандар өздөрү келди Дүйнөлүк банктан. Бизден мурун бул маселе чечилип, акча каражаты бөлүнүп калган эле да. Анан бизде
жана ала турган булак жок болуп, сууну кайсыл жерден алыш маселеси бизде оор болуп турганда, Дүйнөлүк банктын өкүлдөрү менен, проекттин институтунун өкүлдөрү менен сүйлөшүп, ошол кызыл суу түшө турган дарыянын жогору жагынан, сел түшө турган жердин жогору жагынан алып атабыз. Гүлбар айылынын тургундарына ичимдик суу Ак Бура каналынан келет. Каналда оңдоп түзөө иштери башталган учурда суу токтоп каларын адистер айтат. Мындай көйгөй жыл сайын жаз айларында арыктарды тазалоо учурунда кайталанат. Ал эми башка мезгилде суу үзгүлтүксүз берилип турары айтылды. Өтө орчундуу айылдарды карап планга киргизебиз. Ошолорду биз сунуштап, ошо жылкы эмеге титулга киргизип, акча каражатын бөлдүрүү боюнча бизден сунуштар берилет. Белгилей кетсек, облус боюнча 500дөн ашык айылдын 82% таза суу менен камсыздалган, калган 18% конуштун жашоочулары суу таңкыстыгынын көйгөйүн тартып келишет. Ал эми Гүлбар айылындагы таза суу маселе бүгүн жаралып калган эмес дейт жергиликтүүлөр. Нааразычылык билдирип, бир нече ирет бийликтегилерге айтып, майнап чыкпай келген. Ал эми айыл башчысы айткан долбоор ишке ашабы же жокпу, аны биздин телетоп күз айларында да чагылдырат. Бирок ага чейин ишке ашат деген жергиликтүүлөрдүн үмүтү чоң. Айганыш Туратбек кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Ош ТВ телеканалы Фергананын Рухсор телеканалы менен кызматташат. Биздин жетекчилик баштаган жумушчу топ Өзбекстанга барды. Анда Фергана өрөөнүндө жайгашкан телеканалдын ишмердүүлүгүн көрүп, кызматташуу келишимине кол коюшту. Кененирээк кийинки тасмада сөз болот. Ош ТВ телеканалынын жетекчиси баштаган жумушчу топ Фергана облусундагы Рухсор телерадио компаниянын ишмердүүлүгү менен таанышып, пикир алышуу максатында жерине барды. Мehmonlar keladi, san'atkorlar, shoirlar. Рухсор телерадио каналы азыр Фергана облусунун социалдык экономикалык жаңылыктарын түз алып берип жаткан массалык маалымат каражаттарынын бири. Берүүлөрдү түз жана сапаттуу алып чыгуу үчүн чет өлкөдөн эң акыркы заманбап технологиялык жабдуулар алынып келинген. Мындан тышкары көчмө телестанциянын натыйжасында жаңы популярдуу телепродукциялар тартылууда. Ош ТВ телеканалынын кызматкерлери 7 көрсөтүүнү тейлеген жаңы курулган Рухсор студиясынын ишмердүүлүгү жана чыгарылыштарын көрүштү. Ток-шоу маалыматтык аналитикалык программалар, түз эфир, балдар үчүн даярдалган чыгарылыштар дал ошол телеканалдын негизин түзөт. Студияда долбоорлордун көпчүлүгү түз эфирде көрсөтүлөт. Шоу программалары көбүрөөк басым жасагандыктан мен мындай аналитикалык программаларды көрүп алып, бул жердеги андан келип чыккан жыйынтыктарды, реакцияларды көрүп атып, чындыгында демек Рухсор ТВнын ошол Өзбекстанда, Ферганада орду бар экенин, жана дагы Рухсор ТВга кайрылган бир коомчулуктун, элдин маселеси чечиле турганын, мындай чечилип келип атканын мен көрө алдым. Рухсор телерадио канал Ош ТВ менен 2017 жылы 5 жылдык программаларды алмашуу боюнча меморандумга кол коюшкан. Жыйынтыгында 20га жакын долбоор алмашылды. Эки телеканалда тең кыргыз жана өзбек тилдеринде түрдүү берүүлөр көрсөтүлдү. Иш сапардын алкагында Ош ТВ телерадио компаниясы аталган телеканал менен келишимин жандантып, кызматташуу багытында дагы келишишти. Анын жыйынтыгында Фергана облусундагы жаңылыктар айына 4 жолу Ош ТВдан же Ош шаарындагы жаңылыктар Фергана ТВдан көрсөтүлүп турат. Hamkorligimiz Xudo xolasa davomiy bo'ladi. Biz mындан кийин ушул Рухсор ТВнын бардык чыгарган, тарткан съемкаларын, программаларын, жаңы проекттерин көрүп чыгабыз. Андан кийин бизге кайсыл тарабы жаккан болсо, мына ушул тараптан башкача айтканда көңүл ачуучу программалардан же болсо аналитикалык программалардан контент алмашып, биз өзүбүздө жок нерсени ушул Рухсор ТВдан алып тажрыйба дагы топтогонго алмашканга жакшы шарт түзүлдү. Мындан сырткары контент дагы алмашканга жакшы шарт түзүлдү. Бул кызматташуу менен гана чектелбейт, эки канал ортосунда тажрыйба алмашуу, оператор кабарчылар менен пикир алышуу сыяктуу иш-чараларды уюштуруу, социалдык долбоорлорду биргеликте даярдоо сыяктуу иштер аткарылат. Faqat ko'rsatuvlar batda Биз кызматташууну мындан ары да күчөтөбүз. Кызматкерлер да келет же биз барабыз. Ортодо тажрыйба алмашуу боюнча тыгыз иштешебиз. U yoqdagi ijodkorlar, texniklar kelsa, bu yoqda maqsadimiz hamkorlikni davom ettirish maqsadimiz. Меморандум жакында өз жыйынтыгын бере баштайт. Ферганалык чыгармачыл топтун Жаннатман долбоорунун алкагында тартуу Ош шаарында жакынкы күндөрү ишке ашышы күтүлүүдө. Абдумалик Базарбаев, Замира Ниязбекова, Эркин Бакиров, Ош ТВ.
Садыр Жапаров Рамазан айының башталышы менен куттуктады. Мамлекет башчысы дүйнө жүзүндө болуп жаткан саясий экономикалык каатчылык маалында жалпы адамзат баласына кечиримдүүлүктү жана мээримдүүлүктү тилөөгө чакырды. Ошону менен бирге эзелтен эле кыргыз калкыбыздын улууну урматтоо кечүүнү ызатта деп чакырык салган када салттарын бүгүнкү муундагы кынтыксыз улантып кетерин ишенем. Бабалардан калган каданы улап ата салтына уюп келе жаткан мекендештерибиз бири-бирин кечирип, бири-бирине болгон ымаласын арттырып, мекенге болгон сүйүүсүн бекемделе берсин. Кол ачык март жарандарыбыз калктын муктаждыктарын чечип, ажатын ачып, кайрымдуулук иштерине себепкер боло беришине тилектешмин, деди Жапаров. Кыргызстанда Уруз айы быйыл 2 апрелде башталды. 28 апрелге караган түн кадыр түн болот. Жалпы мусулмандар ыйык тутуп ниет кылган Рамазан айы бир айдан кийин майрамдык Орозо айт менен жыйынтыкталат. Чыгарылышыбызды жагымдуу жаңылык менен жыйынтыктайбыз. Президент Садыр Жапаров 31 мартта балыкчы Кочкор темир жолунун курулушунун башталышына старт берди. Мамлекет башчысы өз сөзүндө балыкчы Кочкор темир жолунун курулушу өлкөнүн келечеги үчүн чоң мааниге ээ болгон жаңы темир жол түйүнүнүн негизин түзөрүн белгиледи. Бүгүнкү күндө Кара Кече кенинен казылган көмүр автотранспорт менен балыкчыдагы станцияга жеткирилет. Андан ары темир жол аркылуу Бишкекке жана республиканын түндүгүндөгү башка калктуу пункттарга ташылат. Автотранспорт менен ташууда көмүрдүн баасы бир кыйла өсүп кетет. Ага кошумча Кара Кечеден каттаган жүк ташуучу унаалар жолдорду бузууда. Ошондуктан балыкчы станциясынан көмүр кенине чейин темир жол куруу эл үчүн, өлкө үчүн экономикалык жактан кыйла пайдалуу болот деп билдирди өлкө башчысы. Кыргыз темир жолу улуттук компаниясы мамлекеттик ишканасы балыкчы Кочкор Кара Кече темир жолунун курулуш долбоорун ишке ашыруу боюнча иштерди жүргүзүп жаткан маалы. Бул долбоорду ишке ашыруунун биринчи этабы биз сөз кылып, курулушун баштап жаткан узундугу 63 чакырымды түзгөн балыкчы Кочкор темир жолун куруу болуп саналат. Өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө Кара Кече кенинин казылган көмүр автотранспорт менен балыкчыдагы станцияга жеткирилет. Андан ары темир жол аркылуу Бишкекке жана республиканын түндүгүндөгү калктуу конуштарга ташылат. Автотранспорт менен ташууда көмүрдүн баасынын бир кыйла өсүп кетерин элибиз жон териси менен сезип келет. Ага кошумча Кара Кечеден баштап жолдорубуз кандай бузулуп, камтыгы чыгып жаткандыгын жергиликтүү эл абдан жакшы билесиздер. Келерки жаңырган жумада жакшы кабар менен гана кезигели. Жараткан жергебизге тынычтык, элибизге ынтымак берсин. Өлкөбүздө өнүгүү, дүйнөдө тынчтык гана өкүм сүрсүн.